сам гозун гачкан арай эле үч сат киресин. Өзүмө келе албайбы? Жана планы чыгарып марактырак укон тема болбойт. Бирок сен аракет кыл, апрельден 8 саатаңды басып кеттиң. Ооруса дагы баш болсон, тур бас, 10 мүнөт басаң ачып кетесиң. Сени барсаң 3 күндөн эле чыгарат. Сен бир жуманын ичинде сен буякка кайра обратно келип каласың. Апрессияга кирдиң, апрессиядан чыктың, акчаң каласаң өзүңө салыйбыз. Каласаң бул жактан тоз алып, бул жактан аласың. Ты залог кошомойдон э, ошол жактан. Залогду ошондо берем. Кол коюп бердиң, залог акчаң алдың. Сен мени тааныбайсың, мен сени тааныбайм. Ошо менен бүт мамилебиз. Токтойт. Климаты жөнүндө. Руслан, кайка салып атасың алар? Руслан болбу? Неге? Клиника. Старший следователь следственного управления, главного управления ГКМО по городу Бишкек. Телефон мой, дайте телефон. Это ровно же, да? Да, Руслан. Больше никого нету, да? ГКМО, кай жактан алып алган акчаларды жыктырмыз? Мен кече Кытайга барып, эме товар алып келгем. Все. Ты грек пе? Банк. Или мы дали гаражку? Стиран, поможешь им? Здесь же порядок хранения же. Чего не было, бывало, как мы балачка кармо, он не то не урод.